Ушул күндү аябай күчтүү күчтүү. Бул карындашыбыз азыркы замандын Курманжан даткасы десек, аша чапкандык болбойт. Себеби ал бул дүйнөлүк кызыкчылыкты эмес, акыреттик бакытты тандаган. Махыр да, калың да, той да сурабай, көзү азиз Дастанга турмушка чыгып, бала төрөп берип, жашоонун баардык кыйынчылыктарына карабай, үй бүлөдөгү жылуулукту сактап келет. Сенин атыңан, мынакей, кыргыз элинин атынан деп белектер бар экен, ошол белектерди тапшырып койдун, э? Дастан байке, эми баягы Аллах Таала билүүчү, көрүүчү зат экен. Мубарак чайканасынын атынан Аллах Тааланын мээрими менен кичинекей белектерибиз бар болчу. Мына, Айпер эжеге 17-про, iPhone. Буюрса, iPhone. Андан тышкары болсо, Айпер эже кичине бизнес, товарный бизнес кылат деп уктук Кытайданчы, Кытай менен. Ошого кичине силердин туруктуулугуңар үчүн, бизнеске оборот болуш үчүн кичине дагы оборотко 500 000 сом, буюрса, Айпер эжеге. Жолу мына, буюрса, Дастан байке, сизге умрага сертификат. Сиздин апаңыз жөнүндө дагы уктук. Гүлмира эже менен дагы мына чогуу биргеликте үчөөңөр барып келиңиздер. Андан тышкары дагы эң негизги белегибиз бар. Мындай бир, Дастан байке, бул жерде ачкыч. Кудай буюрса, Бишкек шаарынан үйлүү болуңуз.